Ассалому алейкум, бир туугандар! Кандайсыңар? Ден соолук иштериңер жакшыбы? Мен Манас 94, сварщик. Эй, будан 2 күн мурун Новогиреевода Сбербанкка кирип чыккандан кийин бирөө чалды. Чалып туруп, бонус утуп алдым. Короче, 2 жылдан бери жакшы колдонуп атат экенсиң картаны. Азыр сага бонус котором. Азыр Новогирееводан и Сбербанктан чыктыңбы? Мына картаңдын номери, мынанчанчы күнү 2017-жылы алдым, туурабы? Бонус чогултуп калды. Азыр бонус котором, сага СМС түштү уже, көргүн деди. Көрдүм, беште цифра туруптур, ошону айтып кой. Азыр ошо бонусуңду которуп коелу, эмесем тек кое берели деди эле, которсоң, которуп кое бер деди. Ошентип ал баягы цифраны сураган, цифраны айткандан кийин унутуп калыппыз, картаңдын номерин котор деп сурады. Картанын номерин которгондон кийин ичиндеги 8000ди общий шыпырып кетиптир. Бир калтырыптыр бир 37 копейки. Анан ошентип менин баягы историяма кирип, мендеги адамдардан полный адамга чалыптыр да. Кечээ Рахмандан бир 250 сом уруптур. Берки бир сварщик коллега бар эле, одан 16 000 уруптур. Анан бүгүн Дөөлөн, дагы баяман Канжарларга, бүт баарына чалыптыр да ошо номерчи. Анан заявление жаздык, заявление жаза туруп жаздык эле, бир көңүл үчүн эле мындай милициялар карап койду. Мындай заявлениябыздычы. Одан Сбербанктан кат алып бардык, мына далилдерди алып бардык, ону деле мындай эле көңүл сыртында эле карап койду да. Ал эми азыр менин историяма кирип, мендеги адамдарга кирди. Бүгүн Дөөлөнгө кириптир. Эгер Дөөлөн Кутаке которо турган болсо, Кутаканын Сбербанкында канча адам бар, ошолорго чала берет экен да. О, кантип ишенип калганыңды өзүң да билбей калат экенсиң адачы. Баягы 900дөн СМС келет, о эч кимге айтпа деген пароль келет экен да. Биз шашып айтып коюппуз онучу. Ошентип акча күйүп калдык, бир туугандар, этият болгула. Бул азыр весь биздин мына 94төн историясына кирди да бул адамчы, бул хакерчи, короче. Анан көбүңөргө чалышы мүмкүн.